Ойбой, машаллах, караңыздарчы, шагырап чоң экени алыстан деле көрүнүп турса керек. Бул чыгарылышта дагы дыйкан агаларыбыз, мынакей, алып сатарлар эмес, дыйкандардан прямой өзүбүзгө түшө баштады видеолор. Эми секин сиздерге дыйкандардын өзү менен сиздерди байланыштыра баштайбыз, туугандар. Бул чыгарылышты аягына чейин көрүп туруңуздар. Мен сиздерге ээсинин берген маалыматын толуктап берейин. Өтө зор козулар сатууга чыгып калды. Видеого жакшылап маани берип, назар салып туруңуздар. Азыр мен сиздерге толук маалымат бергенден кийин экрандагы ага ининин эки адамдын номуру, туугандар. Тоодо бирибиз тоодо болуп, бирибиз мындай болуп калып, связь үзүлүп калбасын деп эки номер коюп атабыз. Кокус алып калсаңыздар, эки номурга тең эскертип, мына мен алдым деп, закладдарын берип, баягындай кылып калсаңыздар, сүйлөшүп коесуздар, туугандар. Бул чыгарылыш Баткен областынан, коросу Баткен шаарынан 25 километр жогоруракта дейт. Чалса түшүндүрүп коебуз дейт. Койлор азыр жайлоодо экен, туугандар. Өзүңүздөр көрүп, байкап турганыңыздардай, чоң чоң ирик, мындай көзгө илешимдүү чоң козулар дейт. Жалпы саны 60 баш, баардыгы эркек, арасында уруктукка дагы, кудай кааласа, бар дейт. Баардыгы бир коро, бир ээнден. Анан булардын дагы бир өзгөчөлүгү, атасы чоң афган коюлуптур эле, энелери гисар дейт. Путу колу узун, шатылуу шатылуу, жүндөрү кырк келген, бийик бийик, чоң чоң козулар дейт, туугандар. Козулардын ден соолук, жеби ичиши, кудай кааласа, бүт гарантия дейт. Кудай кааласа, кыжалат болбосун, ушу алдыма келип, акчасын эсептеп алып кете берет дейт. Буларга коюлуп аткан баа болсо 23 000 сомдон оптомго кеми болот, сүйлөшөбүз. Доставкалар Кыргызстандын баардык аймактарына колдон келишинче уюштуруп беребиз деп айтып жатат. Эгерде жагып калган болсо, паспортун жөнөттүрүп, сиздерге М Банк жөнөтсө, видеовызовдон сүйлөшүп, М Банкына заклад которуп койсоңуздар да болот. Мына ушундай кылып, жол жобосу менен сүйлөшүп, ээси менен макулдашсаңыздар болот. Анан жеринен, эң жакшысы, жеринен барып көрүп алыңыздар. Андай мүмкүнчүлүгүңүздөр жок болсо, видеовызовдон чалып, дагы бир өзүңүздөрдүн каалооңуздарга жараша сүйлөшсөңүздөр болот. Андыктан мына ушундай козулар колдон чыкпасын десеңиздер, туугандар, чалыңыздар, байланышыңыздар. Телефон номерлары, кудай кааласа, 24 саат бою кызматыңызда да. Биздин каналга катталыңыздар, дыйкандар, бизге чалыңыздар, биз сиздердикин прямой чыгарып беребиз. Кудай кааласа, жакшы баада Ютубка чыгарып, сатып аласыздар, туугандар. Колдон колго өтүп эле кымбаттап кетип атат негизиненчи, мына ушундай.